Barna salam. Men Liga'nın Химиолимпиадасынан улуттук лиганы кандай уюштурат жана кимдер уюштурат, байге фонду кандай бөлүшүлөт жана лигада кенже касса жана жогорку касса кантип бөлүнөт, кандай суроолор келет алар жөнүндө, төлөмдөр жөнүндө баарын азыр айтып берейин деп чечтим. Азыркы учурда 7-нчи жана 7-нчи касса 11-нчи касса чейинки окуучулар баардыгы каттай алышат, жөнсө андан жаш дар деле боло берет. Химияга кызыккан, химияны билген окуучулар. Birinci turun datası 20 fevral. 20 fevral günü üçten keyin biz birinci turda ötkörüp hareket kılabız. Al jönünde jakında malumatlar çıkat. Jana ligada kenje kasslar jana jogorku kasslar bolup ekiye bölünöt. Kenje kasslar 7, 8, 9, 10, 11 jogorku kasslar. Sıylıktar kenje kasslarga özünçö, jogorku kasslarga özünçö bolup. Oşondo 6 orun bar. 2, 5, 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 жакшы катышкан окуучуларга беребиз. Катышуу темеси биздин Telegram'ға жана Instagram баракчабыздын биосуна барсаңар, мал жакта турат. Басқандан кийин бул жакта турга катталуу, катталып өткөндөн кийин төлөмдү тастыктоо, төлөп жана аны тастыктайсыңар. Жана бул жакта биздин Telegram каналыбыздын шилтемеси турат. Жана бул жакта misal üçün biz fevral, mart jana bu oku jılında 2022-2021 oku jılında biz fevral, mart, aprel aylarında 3 liganı uyuşturalı деп турабыз. Алардын баарына катышуу үчүн 300 сом төлөгөн жетиштүү. Жана лига болгон үчүн бул жакта эч качан канчанчы орунду алсаң дагы, КП орунду алсаң дагы үчөөнө тең катышууга укугуң бар, катышсаң болот. Олимпиаданын түзүүчүлөрү дүйнөлүк республикалык олимпиада медалисттери тарабынан уюштурулат. Бул жөнүндө бул жакта төрт командада төрт окуучу, төрт киши бар, төрт адам бар. Алар жөнүндө окуп чыксаңар болот. Жана алар тастыктоо үчүн интернеттен издесеңер болот ар кайсы жактардан. Жана биз олимпиада тууралуу кене маалыматтарды пост катары чыгарып турап атабыз. Биздин Instagram жана Telegram барактарыбызга жазылып текшерип турсаңар болот. Мисалы үчүн агайлар жөнүндө айтып кете турган болсок, бул жакта International Chemistry Olympiad, башкача айтканда дүйнөлүк химия олимпиадасынын тизмеси турат. Кыргызстан 98-нчи жылдан бери катышат бул жака. Жылына 4 окуучу алып барат. Бул алып барган окуучулар республикалык олимпиаданын эң алдыңкы окуучулар, биринчи, экинчи орундаган окуучулар жана Менделеев олимпиадасынан дагы жакшы көрсөткүчтү көрсөткөндөр гана барат. Бул жакта биздин команданын баары бар. Мисал үчүн 2005-чи жылы Мунар агай, Мунар Айтиев күмүш, коло медалын алыптыр 90-чу орун дүйнөдө. Жана андан кийин эле бул жерде Азиз Байке, Азизбек Өзбеков катышып келген дүйнөлүк химия олимпиадасында. Андан кийин мен барганмын, мен коло медалын алганмын жана башкалар. Бул жакта бизде дүйнөлүк химия олимпиадасы гана ИКО, Менделеев олимпиадасы жок. Анын дата базасын тапкан жокмун. Жана бул жакта 2020 жылы карасаңар Кыргызстан ушул тарыхында эң чоң өзгөрүү, эң чоң жетишкендик болду. Булар эки командада эки бала коло жана бир бала күмүш медалын алды. Бул балдардын окутуучусу, мугалими биздин азыр командада турган Мунар агай. Ал 9 жылдык өзүнүн тажрыйбасы менен башкалар менен бөлүшкүсү келет. Жана биз бул лиганы кийинки жылы бир жылда, бир окуу жылында 8 жолу кылабыз. Сентябрдан сырткары баардык айларда болот, майга чейин. Жана бул баардык мектептерге биз ар бир суроону бергенден кийин өзүнүн туура чыгарылышыны дагы PDF катары электронный вариантында беребиз жана суроолорун дагы беребиз. Ошентип мектептерде олимпиадага даярдануучу материал топтолот деген ишеничтебиз. Жана биздин суроолордун саны көп эле болот. Жана сапаттуу болот, биз ага сөз беребиз. Дагы көбүрөөк маалымат алуу үчүн биздин баракчаларда калыңыз, биз видеолор чыгарып турабыз.